Kırgızstan 2 fevralda Uhan şahrındagı 18 jaranын alıp geldi. Alar 14 gün koronaviruska karşı dayardalgan oorukhanada boluşat. Bişkekке Kazak taraptын жардамы менен атайын бортто. Nur-Sultan шаары аркылуу жеткирилген кыргызстандык жарандардын саламаттыгы учурда жакшы. Алгачкы текшерүүлөрдө оорунун белгилери байкалган эмес, бирок 14 күндүк изоляцияда болушат. Sokuluktagы жугуштуу ооруларды дарылоо бөлүмүнө жаткырылган Кытайдан келген кыргызстандыктардын арасында оорукананын шартына нааразы болгондору бар. Оорукана өтө суук экенин, Кытайдан соо келип, бул жактан ооруп калып жатышканын айткандары да жок эмес. Саламаттыкты сактоо министрлиги өкмөт вируска каршы толук күрөшө аларын белгиледи. Коронавируска шектүүлөрдү текшерүү үчүн Бишкектеги аскердик госпиталдан 400 орун даярдалган. Бөлмөлөрдүн ичи жылуу, эч кандай расмий арыздар түшө электиги маалымдалды. Маалыматка ылайык 28 январдан 3 февралга чейин Кытайдан Кыргызстанга 250 киши келген. Анын 24-ü Кытайдын, бирөө башка мамлекеттин, калгандары Кыргызстандын жарандары. Кытай жарандарынан оорунун белгилери табылган эмес, үйлөрүнө жиберилген, бирок дарыгерлердин көзөмөлүндө турушат. Учурда Кытайдан келгендердин ичинен Сокулук районунун ооруканасында 3-өө, 5 күнгөйдөгү аскердик госпиталда 22 киши жатат. Калган 189 киши республикалык штабтын чечими менен үйлөрүнө чыгарылган. Бишкектеги бир катар дарыканаларда медициналык бет каптардын баасы көтөрүлүп, айрымдарында калбай калганы кабарланды. Мурда 5 сомдон сатылса, азыр 10 сомго чыккан. Анткени фирмалар кымбат алып келип жатканы белгиленди. Ал арада Кыргызстан Кытай менен чектешкен чек араны убактылуу жаап, аба каттамдарын да токтотту. Мындай чечимди республикалык штаб 1 февралда кабыл алды. Кытай Кыргызстандын негизги соода өнөктөшү болгондуктан, чек аранын жабылышы кийим-кечелер менен курулуш материалдарынын бааларынын кымбатташына алып келиши мүмкүн. Ал ортодо коронавирустан 300дөн ашуун адам өлүп, вирусту жугузгандардын саны 15 000ге чукулдады. Вирус Кытайдан башка мамлекеттерге да тез тарап жатат. Акыркы 2 күндө Орусияда, Улуу Британияда жана Швецияда вирусту жугузган адамдар катталды. Анын жайылышынын алдын алуу үчүн АКШ жана Австралия соңку 2 аптада Кытайда болгон адамдардын өлкөгө киришине убактылуу тыюу салды. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму 1 февралда расмий түрдө бардык мамлекеттерди жерлерде коронавирустун жайылышына даяр болууга чакырган. Уюмдун адистери коронавирус боюнча изилдөө иштерин жүргүзө баштады. Шанхай шаарында да дарыканаларга кезекке тургандар көбөйүп, дарылар жана бет каптар жетишсиз болуп жатканы маалымдалды. Бир кишиге 5 эле бет кап сатылат, көп алганга тыюу салынган. Австралиядагы инфекция жана иммунитет институтунун окумуштуулар тобу коронавирус боюнча лабораториялык изилдөө ийгиликтүү аяктаганын маалымдашты. Бул изилдөө коронавирустун алдын алуу боюнча маанилүү ачылыш болорун билдиришти. Оорусу өтүшүп кеткен бейтаптарды дарылаш үчүн өтө маанилүү экени айтылды. Расмий Пекин коронавирус боюнча изилдөө иштеринде Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун адистерин кабыл ала баштады. Уюмдун төрагасы Тедрос Гебрейес 28 январда Кытайдын төрагасы Си Цзиньпин менен жолугушуусунда коронавирус менен күрөшүүнүн жолдорун сүйлөштү. Эми эл аралык адистер кытайлык адистер менен бирге иштей баштайт. Бул вирусту жугузган адамдар Европада, Түндүк Америка жана Азия өлкөлөрүндө да катталууда. Кытайдын Пекин, Шанхай шаарларында да жайылып жатканы маалымдалган. Орууну жугузгандар АКШда, Таиландда, Түштүк Кореяда, Японияда, Австралияда жана Францияда аныкталды. Айрым мамлекеттер аймактагы жарандарын алып кетишүүдө. Япония Уханьдан 206 жаранын алып кетти.
Орусия bolsa koronavirustun belgileri anıktalgan chet eldiklerdi deportatsiyalooну көздөп жатат. Премьер-министр Михаил Мишустин бул тууралуу 3 февралда өткөн жыйында билдирди. Сочиде ушул айда өтө турган инвестициялык форумда вирустан улам жылдырылганы белгилүү болду. Орусияда коронавирус жугузуп алган Кытайдын 2 жараны катталган. Кошмо Штаттар Кытайдын вирус тараган Хубей провинциясынан жарандарын чыгарып кетүүнү пландап жатканын билдирген. Расмий маалыматтарга караганда, 2 февралга карата Кытайда коронавирустан каза тапкандардын саны 360тан ашты. Ал эми дүйнө жүзү боюнча бул илдетти жугузуп алгандардын саны 17300дүн тегерегинде. Кыргызстан болсо коронавирусту аныктоочу реагенттерди аларын маалымдады. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри штабтын жыйынында билдирди. Коронавирусту бир нече саат ичинде аныктоочу реагенттер Орусиядан жана Кытайдан алынып келинет. Азияда коронавирус жайылып жаткан чакта Латын Америкасында деңге илдети күч алды. Боливияда акыркы аптада 10 киши бул оорудан көз жумду. Адистер абал өтө олуттуу жана кооптуу деп билдиришти. Боливия өкмөтү дарыгерлерге жардам берүү үчүн аскерлерин да пайдаланууда. Алар айыл жергесиндеги жана чоң шаарлардын четиндеги турак үйлөргө чымын-чиркеге каршы каражаттарды чачып жатышат. Өлкөдө деңге илдетине 10 миңге чукул киши чалдыкканы айтылды. Маалыматка ылайык, аталган ооруну арбовирустар козгойт, чиркейлер ташыйт. Деңгенин белгилери да сасык тумоого окшошуп кетет. Адамдын башы, булчуңдары, муундары ооруйт. Оор формасы өлүмгө жеткирет. Адистер азыркы эпидемия дагы 3 айга созулуп кетиши мүмкүн дешет. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму бул ооруну адам баласынын ден соолугуна кооптуу 10 негизги глобалдык коркунучтардын тизмесине киргизген. Тилекке каршы, бул ооруга каршы да атайын дары каражаты жок. Рахманов, Регион.